Бишкектин четиндеги Ак Ордо 2 жаңы конушундагы окуучулар мектепке жетүү үчүн алгач 1,5 чакырым жолду жөө басып өтүшөт. Андан кийин дагы 20 мүнөт маршруттук таксилерде же автобустарда жүрүү зарыл. Көп учурда таңга маал транспорт өз убагында келбейт же дайыма тыгын болгондуктан ага жаш балдар батпай калышат. Мындан улам балдар эрте менен биринчи сабактарга кечигишет. Биз жөөсүп келип атабыз, чарчап калып атам. Канчанчы класста окуйсуң? Биринчи класста окуйм. Канчада чыгасың? Эрте менен канчада чыгасың? Эрте менен 8'де, эрте менен 11'де кайра келем. Ушул маршрутканын жүрүшү абдан оор болуп атат да, ушул жерге көп түтүн жашайт. 5 квартал бар. Ар бир кварталда 20'дан ашык көчө бар. 30-40'дан да көчөсү бар кээ бирөөнүн. Ошол ар бир көчөдө 20'дан түтүн киши жашайт. Азыр ошонун баарында эле көпчүлүгүндө киши толук болуп калды. Өзүңөр көрүп турасыңар, тамдар көбөйдү, элдер да көбөйдү. Бирок чечилбеген эң оор 6 маселеси болуп атат. Элдер дагы ушуну айтып, тети өкмөткө чейин барат элек деп жаштарынан бери чыгып ошентип атышат да анан. Өзгөчө боюнда бар келиндер бар. Баласын бир колуна баласы, курсагында да баласы, жетелеген баласы мектепке алып барып келип аткандар бар. Аза эле болуп кетип атат. Бул конуш Бишкектин четиндеги айылдардын бири болгонуна карабай, инфраструктурасы ойдогудай эмес. Мында калк үчүн эң зарыл болгон медициналык пункт да, мектеп да, бала бакча да жок. Эл өз күчү менен 300 миң сом чогултуп, 1,5 чакырым жолго шагыл төктүрүп, жарык тарттырып келип, суу чыгарган. Өз киндигин өзгөскөн тургундар менен азыр эч кимдин иши жок. Алардын жашоосуна кызыгып, шайлоо учурунда асмандагы айды убадалаган депутаттардан да жаңы конуш караган Новопавловск айыл өкмөтүнөн да басып келип сурап койгон адам болгон эмес. Анан кечээ биз эл 150 киши кол чогултуп, биздин конуш эле. А бул жерде башка жаныбызда дагы 3-4 конуш бар, ким бар? Контур бар. Алардын дагы жашоочулары ушул жол менен жүрүп атат. Азыр мына көрүп атасыңар, машинелер бар, ушул жерден каттайт. Жолдун состояниясы жакшы эле. Биз эгер маршрут жүрүп каттап берсе ушул жерде, ушул жолду дайым ушундай жакшы абалда кармап турганга биз сөз беребиз. Өзү жолду жасап, жолду состояниясын кармап. Бүгүнкү күндө тургундардын эң негизги өтүнүчү 106 маршруттук каттамды алардын конушуна чейин жүрүүсүнө уруксат берүү. Себеби буга чейин жергиликтүүлөр жолду тегиздеп, унаалардын жүрүүсүнө ылайыктуу шарт түзүп бергенине карабай, айдоочулар каттабай койгон. Алар мындай кадамын аталган аймакта жүргүнчүлөрдүн санынын аз экендигине шылтоолошкон. Өз кезегинде мэрия Ак Ордо 2 жаңы конушу шаардын аймагына кирбегендиктен ал жакка маршруттук каттамды киргизүүгө укугубуз жок деп билдирди. Эгерде мэр Азиз Сурахматов конуштун тургундарынын катын кабыл алып, кичи автобустардын каттамын узартуу тапшырмасын берсе гана маселе чечилиши мүмкүн. Эгер кайрылуудан оң натыйжа чыкпаса, инфраструктурадан кур жалак калган эл жаан чачынга карабай узак жолду күндө жөө басып өтүүдөн башка аргасы жок. Чынара Нурсейитова, Ида Матбекова, Калыбек Абдумомутов, Нью ТВ.